Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин катталуучулар! Бүгүн биз сиздерге дал ушул Ош шаарында өтүп жаткан жарманкеден маалымат бермекчибиз. Бул жарманкенин аталышы бул эл аралык айыл чарба жарманкеси, ал эми наамы болсо мына ушул Агро Экспо Жибек жолу деп аталат. Негизи бүгүнкү күндө ушул жарманкеге эмнелер келген, эмне буюмдар бар, эмне көчөттөр бар, эмне уруктар бар, ошолор боюнча сиздерге толук маалымат беребиз. Негизинен бул жолку жарманкеде айыл чарба багытындагы эгиндер, көчөттөр жана башка ушул айыл чарба жаатындагы өндүрүштөр сатылууда. Ценаларын айтып берип койсоңор, мисалы, мына чоң павлония канча сом? Бул 200 сомдон башталат. 200 сомдон? Мыналар 200 көктөйбү? Мына былтыр мондай кылып, мына көчөттөрдү эктик эле, бир жылда мондай болуп чоңойду. Бир жылда канча метрге чейин өсөт? Бир жылда биз 4,5 метр өстү да. Булар 200? Жок, булар 1000 сомдон. 1000 сомдонбу? Ар бири. Буларчы? Булар 200 сом, мыналар 300 сом. Булар 300, бул кичинелери 200 200 сомдон. Эмне деген сорт павлониянын? Бул шангтонг деген. Шангтонг? Сууну кандай ичет? Сууну нымдуулук болуш керек. Сууну жакшы кармасаңыз, жакшы өсөт. Мыналар уже технический средства болгондо уже, а? 2 жыл өзү кыркылат. Үчүнчү жылы анан мындай жыгач болуп, бышык болуп чыгат. Нарк мөмөлдөр мондай болот да. Биринчи жылдары ушундай болот. Чекеде кызыл макаңыз канча уруктун бар? 300 сомдон. 300 сомдон. 300 сомдон. Анан сорт. Бул канча күндүк? 120 күндүк. 4 айда пышат. Ооба. Бул өзгөчөлүгү кандай берки мака? Өзгөчөлүгү майлуулугу өтө жогору. Мал койлор өтө жакшы семирип атат. Семирткенге жакшы. Ооба, семирткенге жакшы. Муну биз майын алабыз деп алып келдик эле, бирок бул каердики өзү? Голландияныкы. Голландия. Майын чыгара албай койдук. Чыгардык, аз болду. Кыйын экен, буулап чыгарат экен. Ошон үчүн анан кийин мал койго багыттап бердик эле, результат өтө сонун болуп атат. Мал койлор өтө жакшы тез семирип атат. Наркы сары макаңыз? Сары дагы ошол май сорту, ошонун сарысы. Экөө тең бирдей. Экөө тең бирдей эле. Акчасычы? Акчасы 300 сомдон. Экөө тең 300 сомдон. Анан сорт эмки жылы ушудан эле алып эге берет кайра эле. Өзүнөн кайра. Кайра эгиле берет, гибрид эмес. Көп жылдык урук экен. Көп жылдык урук, ооба. Сорт. Сорт деген. Сизди издегендер каяктан табышат? Ишкабандан табышат, ана визиткам бар. Ишкабанда турасыз өзүңүз? Ооба, Ишкабанда, мына Западтын жанында. Быйыл 5-жылы эгем. Өзүңүз эгип атасыз? Жылда эгем, урук кылып алып чыгам. Канча аласыз гектардан? Гектарына 12 тонна, 15 тоннага чейин берет. 12-15 тонна. Дары баары берип. Ооба, уход жакшы болуш керек макеге. Анан результат болот. Кандай, баасы кандай? Алмаларда 3-4 xil sort bor. Boykasi, boyka olma, shu zimniy olmada qishga turadigan. Ko'chati. 80 so'mdan. 80 so'mdan. Ооба. Garantiya ko'ktashni? Garantiya xudo xohlasa. 40 beramiz. Dushes qancha nak? Dushetlar 120 dan. 120 dan, ha? Nakchi? Bu nak pozdniyda, bu kechki nak. Buni avgustda pishadi. Bu sentyabr, oktyabrda pishadi. Bunday o'sib atgan jerdan olsam bo'ladi borib qazib? Ha, joyida ham bor. Adresingiz qayerda? Mana shu Oblgayda turamiz, огородimiz nari egalib berdi deb tushundi. Shaharning ichida ekan-da, shaharda, shu shaharda. Bu yoqdagilar sizniki? Bizniki, ova. Ular ne ko'chat? Ular Qo'qon gilas. Qo'qon gilas qancha? Qo'qon gilas cho'nglari 250 dan, narigilari 150 dan, 100 so'mdan. 150 dan, cho'nglari 250 dan, ha? Ova. Qancha жылда мөмөгө кирет? Bular 3 yil, 4 yilda meva qilishni boshlaydi. 3-4 yilda memaga kiradi, ha? Jang'oq qancha? Jang'oqlar 150 so'mdan. 150 so'mdan, ha? 3 yillik. Kalmi bo'ladi, ko'ra qolsa? Bo'ladi, bo'ladi. 3 yillik bu? Ova. Мөмөнөгө качан кирет анан? Мөмөсү бир 7-8 жылда мөмө кирет. 7-8 жылда кирет. Бул кандай алма эми? Бу золотой грин деген алма, сары алма болот. Золотой грин сары алма. Зимний, ооба. Сүрөттөгүдөй болуп пышат да? Ооба. Канча акчасы? Булар 70 сомдон. 70 сомдон, а? Алмалар 70-тен, 80. Семеренкач. Булар ham бардык бир ценасы, алмаларды бирдей эле. Крипсон. Кыпкызыл алма экен, а? Ооба. Бул канча акчасы? Бу ham ушундай 80 сомдон. Бул да 80 сомдон. Бадам канча жылда берип баштайт? Бадам тез эле, өткөн эле жайда ham кырган ошо мына 3 жылдык. Өткөн айыл 2 жыл суу сатылыш керек, өткөн айыл. 2-3 жылда уже секин бере баштайбы? Уже өткөн айыл. Анан бадам сууну анча ичпейт дешет да, чынбы ошол? Ооба, кайрак жерге. Кайрак жерге эксе боло берет. Жакшы болот. Канча акчасы? 100 сом, 80 сомдон. 100 сом, 80 сомдон. Көбүрөөк алса 70тен. Болот. Берип таштай бересиз да? Боло берет. Немечи, исфарек өрүк дейт. Улар эми ушундай 100дөн, 80ден. Кызыл өрүкпү? Кызыл болот, жарымы сарык, жарымы кызыл болот. Ушу как түшөдүгөн. Какка боло турган экен. 80 сом, 100 сомбу? Болот. Буларчы? Булар Кошунаныкы, э? Кошунаныкы. Рахмат. 250ден. 250. Магниттен өткөнбү? Гарантия барбы, сары чырмок чыкпайбы кошо? Жок, чыкпайт. Точно? Кара балтаныкы эми, точно дей албайт эч ким. Кара балтаныкы. Көбүрөөк алса 200 канчадан бересиң? Сүйлөшөбүз көбүрөөк алса. Сүйлөшөбүз. Дагы эмне бар биякта? Бул жакта итальянский беде бар, жея. Итальянский баягы жия деп аткан ушулбу? Ушул. Жылына канча берет бул? Алты жол деп атат. Алты жол гарантия берет да. Практика жүзүндө эгип жүргөндөр барбы Кыргызстанда? Бар, эктик биз. Раз совхозго эктик. Алты жол алдыңарбы? Алдык. Бул канча килограмм? 500дөн. Килограмм 500. Гектарга канча кетет? Гектарына ушу 25 кило кетет, бир кап кетет. 25 килограмм кетет. Сууну ушундай эле ичет да, белкидей эле? Же, бул көбүрөөк ичет кичине. Көбүрөөк ичет. Италия бизден пасыраак, нымыраак жай болгондон. Көбүрөөк ичет, көбүрөөк берет, значит. Рахмат. Кулпунайыңыз канча? 150кке экөө. 150кке экөө. Бул жазгы мындай бере береби же күзгө чейин? Күзгө чейин бере бере турган сортунан. 1 гектарга 25 кило кеткен болсо. Көбүрөөк алсачы? Көбүрөөк алса 50 сомдон беребиз, полядан алса 30 сомдон беребиз. Арасында 25-30 сантиметр. Булчу мындай эгеби же жөн эле сатпаспынбы? Ону дагы эгеп, салат кылат, малга жем. Эксе болот муну дагы, э? Малга жем. Эмнеби бул? Топинамбур деген жем малга. Мынау лимонуңуз канча түбөктөгү? Лимон 600 сом. 600 сом. Мынау эмне гүлү? Пияз урук канча? 1200. 1200 килограмм, а? Килограмм. Канча айда пышат? Бул 180 күндө. 180 күндө пышат, э? Жазгы урук да. Каяктыкы урук? Голландский өзү. Голландский. Өзүбүздө уруктандырып чыгарабыз, 30 адыр уруктары. Үрөн чарбабы өзүнчө? Жок, мындай эле өзү дыйканчылыктар да. Килограммы 1200дөн. Өзүбүз чыгарабыз да, өзүбүз эгебиз ушун уруктанчы. Калибри кандай, окшош болобу же чоң чоң? Чоң чоң болот. Парник эксең чоң болот, а так сепме эксе стандарт. Орточо. Базарга жакшы, өтүмдүүчү. Манас деген сорт ошондо? Манас деген сорт ошондо. Булчу? Бул халсидон, халсидон. Халсидон канча? Ол деле ошо 1200. Мына банко 1200, ушул деле. Үчөө тең, баасы бирдей? Бирдей эле. Бирок булар канча күндө пышышат? Бирдей эле, жазгы урук, 180 күндүк. Бадырак мака жок бул жерде, май мака бар, дүмбүл мака бар бул. Дүмбүл макабы бул? 60 күндүкпү? 80 күндүк. 80 күндүк. Канча? 50 сом. Мына ушунусу 50 сомбу? Канча грамм чыгат? 50 грамм чыгат ошо. Булар акам ишке. 1 килограммы? 1500 болот. 1500 сом. Булар баары ошо бирби? Ооба, бирдей эле. Ашкабак урук канча? 10 сомдон. 10 сом бир штугу? Ошо пачкадан. Пакеттегиси, а? Ичинде 10та бар экен да. Булар эмне уруктар? Майдын аягына даяр болот. Ысмалак, жамбыл, укроп, ошондой көк. Чөп чарларбы? Даярын алып салың стаканчикке. Сиз өзүңүз каерде турасыз? Сиз да ишке бар? Стаканчикке салып. Биз бул техникаларды Турциядан алып келебиз, шаймандар навесной техника деп эсептелет. Булардын баардыгы жакшы, эң жакшы Турциядан чыккан заводдордун тандап тандап эң жакшыларын алып келебиз. Буларга бир жыл гарантия беребиз. Жакшы иштеп келип атат ушул жылга чейин. 2013төн бери иштейбиз Кыргызстан рыногунда. 2 жылдан бери Ош, южный региондордо, Ош, Жалал Абад, Баткенде иштеп атабыз. Бул азыр биздеги выставкага алып чыккан нерселерибиз опрыскиватель полевой деп коет. 10 метр ширина, 400 литр немеси бар, бак, объем бар. Бул жидкий гербицид, пестицид, удобрениялар, баардыгын, инсектицидтерди чачат. Биз основной ушу ото чөптөргө чачылып атат. Чачышат? Картошка, пахта? Бизде маке, пахта, эмелерде, кайракы жерлерде зерновойлор бар, буудай, арпа. Дарбызга дагы чачса болот. Просто трактордун ширинасы түшүш керек междурядьяга, любой анан кете берет. Кадимки оденден айырмасы, артыкчылыгы кандай бунун? Оден энди, оден бул основной пахтага иштей турган нерсе болгон. Пахтанын астындагы, баркинин астындагы инсектицидтерди обработка кылыш үчүн иштетилген. А бул общий иштей берет. Регулировка кылып туруп, көбүрөөк давление берсе, үстүнөн ошо бактарды көтөргөнгө дагы возможность бар. Буларды иштетип, чачып, жакшы иштеп берип атат. Гарантиясы бир жыл. 1 жыл. 1 жыл гарантия менен иштеп атабыз. Наркы техника кандай? Бул техникабыз разбрасывать удобрение, сыпучий минеральный удобрение, мочевина. Аммофос, азотторду чача турган да неме. Ол да чачабы? Ол дагы чача турган. Же дары сала турган просто? Үстүнөн чачып кетет бул. Чачып кете турган бул только сыпучийларды. Бул жидкий, бул опрыскиватель жидкийлерди чачса, то есть жидкий немеде, бул сыпучийлерди чача турган майда. Эми бизде возможность болду ушу эки техниканы алып келгенге. Өзү бизде ушу аркада турган бар жок немелерибиз бар. Бишкектеги офисибизде жайлашкан техникалар имеется, наличие бар. Жок нерселерди 20-30 күндүн ичинде алып келип беребиз. Бизде еще Айыл банктан аккредитациядан өткөнбүз. Айыл банкка лизингге дагы алса болот техникаларыбызды. Лизингке да узак убакыт калса болот. Узак убакыт калса болот.